Сенс менен торгоюм, суу көздөн коргоюм, ысыгың ажылы чырасууңа тоңбойм. Кээде кафе калып калчумун, столдор тизип жатып алчумун. Жанагы Эрмек Нурбаев деген уулумдун приколдору мага жаман өтөт да. Мен 5-1 тууганмын. Ивледе 4 эркек, 1 кыз бизде. Мен эң кичүүмүн. 4 агам бар деп койчу. 4 агам бар. Айдайын башкан деги жок. Мындай ырдап эле койсом болмок эми мейли. Суранып калыпсың. Ажар ичемиз, айга да теңилбиз, андай суу. Кыргыз кыздары.